Акыркы суткада 75 кишиден коронавирус илдети аныкталды. Бишкек шаарында 56 учур катталса, Чүйдө 12, Ош шаарында 2, Нарында 1, Ысык Көлдө 3, Ал эми Жалал-Абад облусунда 1 киши жабыркаган. Каза болгондор жок, башка аймактарга салыштырмалуу Борбор каалада жаңы учурлардын көп катталуусу байкалууда. Бүгүнкү күндө республиканын стационарларында дарыланууда жалпы 459 бейтап дарланып жатат. Стационарларда дарланып жаткан 459 бейтаптардын ичинен 1,3% канааттандырарлык абалда, 66,2% орто оордукта, 28,5% оор абалда жана 3,9% өтө оор абалда. Ал эми коронавирус илдетинен сакайган жарандардын саны 51 түздү. Анын ичинен 27 Бишкек шаарынын тургундары, Чүйдө 18, Ошто 5 жана Жалал-Абад облусунда 1 киши айыккан. Акыркы 14 күнүн ичинде өлкө боюнча 879 адамдан таж вирусу аныкталган. Үй шартында дарыланып жаткандардын саны 367 түзүүдө. 11 апрелде өтүүчү шайлоону уюштуруу иштеринде жарандардын коопсуздугун сактоо үчүн атайын эрежелер иштелип чыккан. Бишкек шаарында учурлардын көбөйүшүн байкап атабыз. Ошондуктан урматтуу кыргызстандыктар, сиздерди дагы бир жолу атайын ооруларды алдын алуу үчүн коюлуп келген элементардуу масканы тагынуу, социалдык дистанцияны сактоо жана калктын көп чогулган жерлерине көп барбоо аттуу эрежелерине дагы бир жолу көңүл буруңуздарга чакырып кетмекчимин. Шайлоого байланышкан үгүт иштерине катышууда гана эмес, күнүмдүк учурда да сөзсүз түрдө беткап, колкап жана антисептиктерди колдонуу керек. Анткени өлкөдө эпидемиологиялык абал курч. Дарыгерлер ден соолукка пайдалуу жана витаминдерге бай азыктар менен тамактанууга чакырат. Биз дагы айтып кетет эле, ушу вирустун башка штамдары чыгып атат. Көпкө мындай южноафриканский, ушу английский деле көп эле айтып атат. Ошон үчүн бул илдет менен жаңы штамм менен биз ооруп калышыбыз мүмкүн. Ошон үчүн биз жанагы айтып келген жанагы биздин талаптарды аткарыш керек. Бул өтө жеңил, өтө жеңил. Дагы бир жолу айтабыз. Колдон келсе эми мына былтыр башында мына аптекада биткап жок деп айтылып аткан. Казыр аякта да биткап бүт жакта бар. Бүт жакта антисептиктер бар. Еще биз ушул убакка чейин үйрөндүк. Биз айтып атабыз, мына ошон үчүн баарыбыз ошону аткарып алыбыз. Тагынса эле биз ушулеки жаңы штамы бул эмне болуп бул деген бүт баарына профилактика. Ошон үчүн дагы бир жолу да айтып кетет эле, биз элибизди колдон келсе, колубуздан келсе ушу биз медициналык кызматкерлер берген талапты аткарып туруш керекпиз. Коронавирустун жаңы штамдары Кыргызстанды гана эмес, дүйнө жүзүн тынчсыздандырууда. Англиянын коомдук саламат сактоо департаментинин иммунизациялоо бөлүмүнүн башчысы Мэри Рамзи эл бир нече жыл беткапты түшүрбөй тагынып, аралыкты сактоого туура келерин билдирген. Айтымында эмдөө жетиштүү деңгээлде жүргүзүлүп, ооругандар азайганда гана беткаптан баш тартууга болот. Өлкөдө болуп жаткан акыркы кырдаал боюнча коомчулук кабардар, ошондуктан алар маска тагынууну улантууда. Беткапты азыр деген тиги эпид ситуация күчөп атпайбы? Күчөп атат. Маалымат каражаттарынан айтылып атат. Былтыркы июль дагы эмелер жүрөгүмдөн кете элек. Жакындар каза болду, жаштар каза болду. Анан абайлашыбыз керек. Бизди баягы Кудай эле сактаган, элбиз Кудай эле сактайт. Мен сактанганды сактайт да. Мен маска тагынганымдын себеби өзүмдүн коопсуздугум үчүн. Мен ар дайым шаарга чыкканда маска менен жүрөм. Себеби дегенде азыр могул пандемия дагы деле толук кетти деп айта албайбыз да. Ошон үчүн мен өзүм коопсуздугум үчүн ар дайым шаарга чыкканда коомчулуктун арасында жүргөндө мен ар дайым маска тагып жүрөм. Дени сак жашоо образын түзүү ар бир адамдан көз каранды. Айтылган эрежелерди сактоо менен бир топ илдеттин алдын алса болот. Айсалкын Нурмат кызы, Рыскелдик Өкүлбеков, ЛТР, Бишкек.